Саламатсыздарбы! Мен Төрөгелдиева Фатима, ден соолук чыңдоо кабинетинде, Мурзаки жалпы дарыгерлер практикалык борборунда иштейм. Биз азыркы күндө октябрь айы, кызгылт октябрь, аялдардын оорулары боюнча азыркы күндө иш чара жүрүп жатат бир айлык. Ошого Мурзаки жалпы дарыгерлер практикалык борбору тарабынан скорыйлар берилип, ар бир айылдарга барып, аялдардын оорулары боюнча семинар өткөрүп келебиз. Семинарда аялдардын оорулары бар болуп кала турган болсо, келишип, Мурзаки жалпы дарыгерлер практикалык борборунун эмканасында гинеколог дарыгеринен көзөмөлдөн өтүшөт. Келгенден кийин аялдардын толук текшерүүдөн өтүшөт. Бар жогу бекер, бир ай ичинде дарыланып алышса болот. Биз ошону менен бирге ар бир айылда айылдык ден соолук комитеттери бар. Алар барышып, биз алып барган аялдардын ден соолугу деген баракчаларды таркатып жатабыз. Азыркы күндө ушуну окуп алышып, аялдар өз ден соолуктарына кам көрүшөт. Ошондой эле аялдардын рак оорулары боюнча, жатын оорулары боюнча келишип, текшерилип алышса болот. Ушул октябрь ичи келип, баардык аялдарды чакырып, текшерүүдөн өтүп алышыңыздарды суранып кетет элек.